Эми бул талкууну азыр ошол абактарда түрмөлөрдө баары көрүп атышат да. Анан түрмөлөрдөгү системаны билесиңер. Ал жакта азыр мына амнистия берилет экен, көрүп атасыңар депутаттар талкуулап атат, мыйзам кабыл алат экен деп ортодо шылымдар пайда болуп, акча жасайбыз деген адамдар көп чыгат. Ошол жагындагы мына жазаларды аткаруу боюнча мекемеге айтып күчөтүш керек да, мындай контролдучу. Анткени мен так билем, ушул мына көрөсүңөр, мына силерди эркиндикке чыгарабыз деп өзүнчө бир топтор иштейт. Мына депутаттар чыгарган атат, баланча 100 адам эркиндикке чыгат экен депчи. Ошон үчүн ушул жагынан алганда мындай шылымдарга ушул мыйзам кабыл алынып, буюрса президент кол коюп калса, дароо ушул контролду күчөтүш керек. Андайлар азыр деле бар, чыгарып беребиз, анан моунча каражат бер деп, ансыз дагы каражаты жок жаткан бечаралардын көбү мындай күйүп кетпесин. Исаак Асламатович, анан мындай мыйзамдын аталышы дагы мага жагып атат да, мындай саясий репрессиялардын курмандыктары депчи. Анан эми 38 жылкы макул эми. Мына андан кийинки мында мурдагы бийликтин саясий репрессиясына кабылгандарга бул мыйзамдын такыр эле чечеси жок экен да анда, э? Мисалы көз карашы жакпай калган үчүн жөн эле жерден бир сырттан бирөөлөрдү жалдап келип каражат берип, анан арыз жаздырып туруп эле алып барып камап койгон учурлар болот па эми? Ошолорго такыр чечеси жокпу ошондо булар? Түзмө-түз ушул акыркы сиз айткан саясий процесстерге тиешеси жок бул мыйзамдын. Себеби анын саясий деген бааны эч ким бере элек. Ал жеке менин пикирим боюнча бул мыйзамга тийиштүү эмес. Ал же болбосо кичине башкачараак, биз аны аныктап туруп бул саясий куугунтук болгон деген термин тапкандан кийин анан маселе көтөрсөк болот. Бул жерде бир гана жанагы мамлекеттик бийликти алып алуу аракеттерге биз сунуштап атабыз, анан деле мөөнөттү кыскартууга сунуш берип атабыз. Рахмат, бул мыйзам дагы керек албетте, биз жөнөкөй карапайым жарандарга сөзсүз жардамыбызды беришкек. Бирок кийинкиде ушуну баарыбыз чогуу ойлонбойлубу? Балким ошол саясий репрессияга кабылгандардын дагы тагдырына бир парламент кайдыга карап туруп алсак болбойт го эми? Бийлик алмашты, элдерде жаңы үмүт пайда болду. Анан тескерисинче мына жазаларды аткаруу мекемесине ишенсек, булар мына жакын арада чыга турган саясий айрым лидерлерди тескерисинче мөөнөтүн узартып атышат буларчы. Дагы бир жыл камалыш керек, дагы башкача депчи. Ошон үчүн ушуну депутаттар бир ойлонсок жакшы болот эле, кийинки кадам. Жакшы болот эле. Рахмат. Убакыт келип калды, жакшы болот эле. Рахмат.